саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр, эфирде Арча Медиа. Биз бүгүн акын, ырчы Аскат Жетигенди улуттук коопсуздук кызматы тарабынан кармалып, бүгүн чет жака чыкпоо тил каты менен бошотулгандыгы жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Бирдемдүү Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилова болмокчу. Төлөкан айым, саламатсызбы? Алгач эле суроо, негизи ушул УКМК кармагандагы негизги себеби эмне болду? Ал кандай күнөөлөр коюлду Аскат Жетигенге? Эң биринчисинен биз ушул социалдык кармактардан билдик, ушундай Жетигенди ушундай кармап, ушундай нарындан бери алып келип, ушундай беренелер менен конституцияга каршы же болбосо элди чакырык менен ушундай коркунуч жаратып атат дегенде биз таң калдык да. Мен мисалы мындай жеке тааныш эмесмин бул бала мененчи, бирок ушул культуранын адамы катары, анткени силер билесиздер, бир четинен ушул кыргыз тилин өнүктүрүлүп, даректүү фильмдер аркылуу ушул Кыргызстандын оор мезгилинде тагдырларды билели, кандай че жакшы кабарабыз деп биз таланттуу балдарга аябай көңүл бурабыз да. Ошон үчүн мени эч ким чакырган жок сотко. Мен ошо Улан Үсөйүндүн маалыматын анан Шамбетов аркылуу тиги Азаттыктан билдим да бүгүн болуп атканын. Анан жумушту таштап туруп эле кызматкерлерге айттым, мен кеттим сотко деп. Анан барганда биз үчүн таң калыштуу ушундай бир жабык сот өттү да, же бир жарыя кылышпайт, соттун ким экенин да айтпайт, жабык сот болот деп да маалымат айткан жок. Ал жерде көп журналисттер ушу биринчи этажда, экинчи этажда жоро жолдоштору аябай жакшы адамдар, ушу рахмат журналисттердин баарына тең күтүп турушуптур. Анан ошо экинчи этаждагы 43-үнчү кабинетке эч бир маалыматты бербей туруп жаап салышты да. Ошол жака сот кирип атканда биз түшүндүк, сот болот экен депчи. Анткени бул соттун 5 принципи бар. Кандай принциптер менен таянып сот жарыяланып, анан кайсы убакта жабык өтөт деп элге маалыматын бериш керек да. Анан бир четинен нарындан ушундай жоопкерлик менен алып келиштир ал баланы. Экинчи жактан биз билебиз ушул талантынчы, анткени ошо үйдө угабыз балдар менен, той топурларда маалымат алмашабыз. Бул таланттуу балдарды биз ушул пандемиядан кийин аябай мындай бир көзүбүздү аябай карадык да, көзүбүз менен. Анткени Элмирбек да каза болбоду, андан кийин жазуучу балдар да каза болду. Ошондо биз түшүндүк, ушул комуз аркылуу ата бабанын жолун жолдоп чындыкты айтып, анткени таланттуу адамдар, алардын табигаты да башка болот. Ошону коом аябай бат эстеп, коопсуздугун караш керек да. Анткени бир четинен кызганган адамдар аларды ичкич кылат, же болбосо бир жака алып барат, же болбосо ошол эле тиги бийлик аябай пайдаланып таштап коет, же болбосо ушундай эле экс оппозиция номенклатурада көп журналисттерди, таланттуу балдарды убагында аябай пайдаланып туруп анан таштап салат да. Бул кыргыздын кандайдыр тарыхы жана мындай культура калыптана элек, лидерский жана улуттук. Биз бири бирибизди аябай жакшы көрүп бат эстеп, ошо талантына жараша иштерди жасашыбыз керек деп. Ошон үчүн мен үчүн сот, мына мен айттым ал сотко чыкканда, эмне үчүн силер сүрөткө тартып атасыңар деп. Биз айттык, биз даже фамилияңызды билбей атабыз ким экенин, эмне үчүн айтпай жамынып ушундай тергөө кызматкерлери ал жерде ичинде. Анан биз балдар менен ошол эшти жаап аткан балдардан да сурасак, жабык сот бул кандай десек дагы, ушундай бир зөөкүрлүк мамиле кылып тиги баланы мындай камакка алганда, биз сотто камакка алды да, анткени жарыя айтыш керек да. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, Кыргызстандын тагдыры бөтөнчө блогер, журналист, таланттуу адамдарга бүгүн аябай мындай бир балта чаап атат да. Ошон үчүн эртең менен баштап ушул менин үй бүлөм дагы ушунчалык көзүн түшүрдү баланын тагдырын. Асылбек Исмаиловдун ырын дагы тараттык, Атпагыла акынды Атпагыла дегенчи, анткени бул жалгыз эле быйыл болгон жок мындай тагдырлар. Бакиев режиминде дагы, Акаев режиминде дагы, башка режимде Атамбаевде дагы биринчи балта чапкан ушу таланттуу журналист, эгемендүү журналисттер болгон. Ошон үчүн мен айткым келет, биринчисинен процедуралардын баары тең, конституциялык, административный кодекс, ошол кылмыш кодекси бузулган. Экинчи маселе адвокаттарды таң калып айтат, 2 жылдан бери
301 неме деген статья боюнча ошо коопсуздукка каршы деп берене коюлуп тур. Ошондо да бүгүн Асат айтты, мен эч кандай күнөмдү сезбейм. Анткени мен айтчуну айттым ачуу чындыкты. Бирок кылмыш кодексинде бир да кылмыш адай берене жок. Ушундай бирөөнү жаман сүйлөсө эле аны токтогулуп эле тиги нарындан алып алып анан жабык жайларга отургузуп мен дагы таң калып атам, дагы иликтелик деп атабыз, кандай чакармалды, кантип кармаган, эрежелер сакталдыбы, адвокат өкмөттүкү берилиптир. Эмне үчүн эгемендүү адвокат биринчи мөөнөттөн берилген жок? Анткени бул жалгыз гана бул баланын тагдыры эмес. Бүгүнкү күнү ар бир журналист, ар бир блогер, ар бир активист аябай көзүн ачып жана үй бүлөсү дагы аябай мындай бир инструменттер менен коопсуздук боюнча такшалыш керек. Анткени көбүнчө приказды угуш болуп туруп эле же болсо ушул бийликке жакшы көрүнөм деп эле баягы милиция, ички иштер министрлиги же болсо ошол эле чекисттер туура эмес иштерди жасап келатат. Анан ошол аны кармаганда бийликти күч менен басып алууга чакырык деген берене менен кармашыптыр да. Ушул акыркы учурда негизги эле жалпы журналисттер барбы, блогерлер барбы же кандайдыр бир активисттер, саясий активисттердин баарын ушул берене менен кармап атышат да. Ушул берене эмне үчүн бийликтин колунда ушунчалык күч берип атат? Эмне үчүн бул беренени мындай бир колдонулганы ушул мүмкүн ушул беренеде да кеп жатабы? Биз анын баарын тең иликтеп ошо көп жылдан бери экстремизмге каршы деген дагы берене бар. Жөн эле мындай критика кылган ушул бөтөнчө түштүк жакта деңгээшинген адамдарды камап коюшат да. Бүгүнкү чейин кыйноолорго каршы биздин адвокаттар түштүктө аябай күндө ушундай иштерди дагы эле ошондой болуп атат кээдечи. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, бул берене аябай мындай репрессивный өлкөлөрдөн түшүнүк алынганда Кыргызстандын конституциясына караганда жакшы эл аралык деңгээлдеги принциптер бар. Бирок мынакей чекисттер же болбосо ушул депутаттар мына бүгүнкү күндө конституцияны бузуп атат. Ушул беренени как будто Путиндин режимде ушул бюджеттен Путиндин акча алып ушундай иштегендей сезилет да мага. Анткени мынакей ошо сотто дагы мен бир нече жолу журналисттердин көзүнчө айттым, эмне үчүн сот кызматкерлер биз суроо берсек эле орусча сүйлөп атасыңар, кыргызча жооп бербейсиңер, бул Кыргызстанда деп эметсем каяшада айтат да жаш соттор, ушу соттордун жардамчылары дагы. Мен көп жолу бул 5-6 жолу айттым. Анткени дагы эле ошол Кремль эмне болуп атат, ушул Госдума жана башка ушу Россияда отурган мындай берене алаша соода бөтөнчө морки согуш башталгандан кийин Украинадан кийин ушундай былык иштер көп да коррупциялык. Ошон үчүн күн карама саясаты күчөп жана ошол репрессивный режим Россия жана Белоруссияда кылай болуп бизге да келди да таң калыштуу Орто Азияда Кыргызстанга. Мынакей бүгүн казактар дагы бизден же болбосо өзбектер жазып атат, мынакей ушунчалык биз аябай суктанчу элек Кыргызстанга, эмнегедир ушундай репрессивный режимди именно сиздин кыргыз бийлиги алып келип атат депчи. Ошон үчүн мен айткым келет, эгерде Эдил Байсалов мырза ушул жарандык коом менен өстү, чоңойду, өзү да айтат мен укук коргоочумун деп, бирок эмнегедир айткан сөзү биз ушундай активисттерди, мындай журналисттерди биз мындай бир жакшы жака буралык деп түрмөгө отургузуп атабыз, биздин жарандар бирок отуруп турсун, кичине мындай тарбия алсын деп. Бул Синьцзян уйгурдун жанакы лагерлери атайын жасалса, а жерде түрмөлөрдөн айырмаланып жабык кылып, бирок түрмөдө, бирок башкача лагерлер бар. А Кореяда билесиңер, берки Кореяда, Северный Кореяда, а жерде мен мына адвокаттар менен дүйнөлүк изилдегем, баргам, перебежчики деп коет, 100-дан ашык адамдарды интервью кылганбыз. Ошондо лагерлер бар да атайын, а жерде дагы ушундай кланга конституциядан башка чунчи деген бир өзүнчө бир постановлениеси бар. Ошондо атайын терип кетет да башка кландардан критика айткан адамдарды өмүр бою ушундай лагерде жүрүшөт. Ошон үчүн мен айткым келет, репрессивный режимди токтотуш керек. Анткени мынакей бүгүнкү күндө радикалдык климат өзгөрүп атат, башка коркунучтар бар,
Кытай менен Россиянын ортосунда биздин чөлкөм. Ошон үчүн ички жана тышкы коркунучтар аябай көп. Бул бийлик мен ойлойм бүгүнкү күндө мынакей бул бала үчүн биз ачкачылыкты жарыяламакбыз. Билбесек да мени таксисттер айтты сиздин балаңызбы деп. Мен айттым бул кыргыз элинин баласы. Анткени мен көрдүм, бирок 37 жыл журналист Асылбек Исмаилов менен жашагам. Мен аябай билем бул чөйрөнү. Кандайча ушул таланттарга жол тосуп экономикалык гана эмес, моралдык да кээде атайын белгилүү журналисттер, жазуучулар өзүнүн гана атын айтып таланттарды чыгарган эмес. Балким ошон үчүн биз дагы лидерлик касиеттер дагы саясатта да болбой атканы аябай өкүнүчтүү. Ошон үчүн мындай репрессивдүү режимди токтотуш керек. Оңолуу жолго түшүп конституцияны бийликтин адамдары сот болобу, прокуратура болобу, омбудсман болобу, башка болобу баарыбыз тең мыйзамдын астында башыбызды ийишибиз керек. Анан негизи эле ушул козголгон иш жөнүндө кененирээк маалымат берилдиби? Себеби дегенде кээ бир булактары да жүрөт. Бул кылмыш иши 2022 жылы эле козголгон депчи. Мен аябай суттандым. Асхат айтпадыбы, мен ал 2 жыл мурун дагы ошондой эле критика кылгам. Анткени жаңы бийлик келгенде мына мен дагы чоң эне, чоң апа болсом дагы мен ишенгем бул эки адамга. Элден чыкты булар. Ошо репрессивдик режимдин баарын көрүштү. Керек болсо моюнун тагдыр менен үй бүлөсүн да жоготуп, ушунчалык кыргызым, кыргызстаным деп келди. Кумторда улуттук кылабыз деп мынакей кылды. Бирок ошондо дагы бир четинен айткан сөзүнө келип атат. Башка инструменттер менен ар кандай. Бирок эл үчүн, реформалар үчүн иштеш керек. Ачык болуш керек. Кунтурдун акчасы кайга кетип атат, кандай социалдык эмелерди иштеттик, эмне кылдык деп. Анан Жапаров мырза менен дагы кездешип калгам, кабинет министров жетекчи менен 2 жыл мурун январда. Ошондо да айткан, биз миллиондогон акчаны мамлекеттик эмес уюмдарга берген атабыз дегенде мен айткам, бербегиле. Анткени азыркы күндө бюджет аябай тартыш болуп атат. Ошонун баарын тең ачык жана мындай реформаларга кетирелик. Анткени НКО секторду мындай бөлгөнгө дагы бүгүнкү күндө бай мамлекет эместиги Финляндия же болбосо башка өлкөлөрдө. Ошон үчүн мага берсеңер дагы мен баш тартам, албайм дегем. Ошон үчүн биз ачыктык керек, катышуу процесстери көрүнүш керек. Анан Асхаттын тагдырын караганда таланттуу адамды баары тең мындай бир пайдаланып жана жеке өзүнүн лидерлик мындай бир жемиштин жетишкендигине кени да мүмкүнчүлүк берген эмес да. Элмирбек да ошондой тагдыры кетип калбады, ал да кени сонун бала. Эгерде ошол эме деп коет, жарандык окутуу процесси деп коет, булар жөн эле телевизорда барып ырдап ошол жанакы ар кандай программалар бар го, эч ким көрбөгөн, пропаганда же болсо ушундай бир акча кетет бюджеттен, биздин акча, бирок эч пайдасы жок. Ошондой бир программалардын убактысын ушундай таланттарга берип мынаы бап эстесе, өзү Асхат айткандай Кыргызстанды дүйнөлүк ушундай бир адабият, ушундай бир сонун жетишкендерге жетишмекпиз. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө коррупция жолтоо болуп атат жана жумушсуздук адамды жүдөтүп атат бөтөнчү айыл жергесинде. Ошон үчүн мен айткым келет, бүгүнкү соттун чечими бир четинен боштондукка кетиргени жакшы. Экинчи жактан бүт ушул мындай жасаган туура эмес мыйзамды бузган беренелердин баарын алып салыш керек. Анткени биздин адвокаттар азыр иштеп атат жана юристтерди дагы сурандым жана жеке да жолугуп ушул хронология жасайбыз, кандайча кармады, эмне кылды. Анткени бул кейс жалгыз гана бул адамдын эмес, анткени репрессивный режимдин мыйзамсыз иштеген коррупционер адамдар көп. Чекисттерде дагы, милицияда дагы адамдардын тагдырына балта чаппаш керек. Анан Кыргызстанда акыркы убакытта негизи эле ушул маданият адамдары дагы цензурага көбүрөөк кабылып калгандай сезилди да. Ошол эле мисалы Олжобай Шакер, түрмө артында отурган жазуучу Олжобай Шакер бар. Андан сырткары биз кээ бир видеолор чыкты, кино тартканда президентти жамандабагыла, жанагы юмор тарап мактагыларды, президенттерди жамандабагыла, саясатка киришпегиле деген чакырыктар менен бири бирине айтыпчы.
Ушул нерсе негизи качан башталды деп ойлойсуз? Азыр кандай абалда? Эмне үчүн биз азыр жанагы юмористтер да айтып атпайбы? Түшүндө таш эти көрүп калып кайра уктап кечирим сураганга мажбур болдум депчи. Ушундай нерсеге кантип келип калдык? Мурда саясатчылар не болсо ушул маданият өкүлдөрүнө кантип келип калдык? Эми кыргызча кандай деп айтат, наследство деп. Мунун баары тең наследство. Мурас. Сооронбай Жээнбековдун мурасы убагында берене ушул кабинет правительствонун мындай бир жобосу бар да. Мындай бир культура жагынан ар бир фильмди, видеону көрүп жана эксперттик мындай бир текшерип, анан свидетельство, разрешение беребиз депчи. Мен анын баарын тең ушул аябай сонун жакшы юристтер менен 3 жыл мурун баштаганбыз. Анткени конституция, ошол Мырзажапаровдун конституция беренелеринин баары тиркеленип калса, анда легитимный президент болобу же кандай болуп калат деген дагы суроо болуп атат да. Анткени мынакей адамдар өз эрки менен чогулуп иштейт деген МКОлорду жамандап мына Россиянын шапкесин бизге кийгизгиси келип атат. Биз эч качан багынбайбыз. Мисалы, эгерде вето койбосо башка дагы чаралар бар. Ошон үчүн фундаменталдык укуктарды Нарматова болобу, миллионер Матраимов болобу, эч качан адамдардын укуктарын төрөлгөн эч ким сатып ала албайт, акча да жетпейт. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн биз төрөлгөндөн кийин Кудайым гана алат, Кудайым берген ал укуктарды, жашоо, тынч жана коопсуздуу жашоого, же болбосо ошондой эле культура боюнча сиздин сурооңузго ар кандай фильмдерди, ар кандай маалыматты таап жана аны таржымалап, бөлүшүп, бул деген беренелер да, конституциянын баарын алганбыз да. Анан конституцияда ошол конституциялык кеңеш болуп атканда мындай таарынган да НКОлорго эмне үчүн ушул убакта катышкан жок депчи. Анткени баарыбыз чогуу ошол болуп турсак, балким мындан да сонун конституция болуп ошондо легитимный жарандык коомду көрсөтпөкпүз да. Анан тырышып минтебиз, анан тигинтебиз деп анан мени жамандап аябай туура эмес болгондо, мисалы ошол конституция берене бар Кыргызстанда эч кандай цензура жок дегенчи. Мынакей Конституционный сотту дагы аны биз берип, Конституционный сот карабай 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 өзүнүн убактын баарын тең тиги тепсип анан карады. Караганда дагы февралда бүгүнкүгө чейин биз чечимин ала албай атабыз. Анткени биз докладчикке жиберелик депчи. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, Министр культура менен чакырып алып дагы жанагы Украина боюнча силер фильмдерди көрсөтөсүңөр деп жаманатты кылып, анда дагы өкмөттүн берик адамдары Эдил Байсалов кийлигишип атып, биз тынч өткөргөнгө мындай бир мүмкүнчүлүк болду да фестивалибизде. Бирок фестивалдын материалдык финансылык жагынан аябай учурадык да, мындай бир даже ОБСЕнин Бишкектеги кеңсеси коркуп кайта катын алып алган. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, бул ушундай кылыктар мурунку экс президенттердин убагында болгон да. Чиновниктер эч кандай сабактарды албай атканы бул аябай өкүнүчтүү. Анткени бийлик экинчи, жарандар биринчи да. Жарандар ошол шайлоо аркылуу кабыл алат бийликти, тандайт, колдойт, ишениш болот. Ошон үчүн адамдар да жана коом дагы жана өлкөдө өсөт да. Эгерде ушинтип отурса анда кандай болот? Дилеммалар көп. Бирок жаран катары кандай болбосун, жаран катары эркин жана катышып жана талап кылганга жалгыз гана конституция эмес, биздин каныбыз да бар кыргыз көчү менен. Биз дайыма ачык жана бетке айтып Курманжадатка апанын жолун жолдоп, анын балдарын жакында жолуктук, жолун жолдоп эки Кыргызстаныбызды таза жолго алып барганга аракеттердин баарын жасап атабыз. Ошон үчүн жүдөтүп атат культурада иштеген адамдарды, блогерлерди. Бул деген плюрализм деп коет. Анткени плюрализм мындай өлкөдө да ошондой ырдап критика менен айтса дагы кайта ошо жарандарына ыраазычылыгын айтып бийлик да, бийлик да баары бар да, а жарандык коом ар кандай да, ар кандай бар да, ошону түшүнө билип жана ошо баалуулуктары мындай бир сүттү мындай тарткандай каймак кылып сонун адамдар менен чогуу адамдарына дагы кор кылбай жана өлкөсүн да жүдөтпөй
алып чыгып кетеди ар кандай кризистен. Мен ошол ишенетелем дагы эле. Анан буга чейин сиз айтып кеттиңиз, сот процессинин өзүнүн процессуалдык кантип өткөрө тургандарын айтып келсек, ошол эле жабык беш принципи бар. Жабык эшик беш арткылуу принципи. Бул буга чейинки журналисттерден биз катышып жүргөн сотторо да баары жабык эшик артында болуп атат да. Бул процессуалдык жактан канчалык туура, муну менен кантип, себеби дегенде бул башындагы мүмкүн бир сот жабык болгон менен кийин баарын ушундай жабык түргө өткөрүп албадыбы? Бул канчалык туура? Бул туура айтып атасыз да, бул деген дагы жарандык коомдун мындай бир алсыздыгы да. Мынакей соттор ачык болуш керек экенин беш принцип бар. Бул сөзсүз түрдө адамдарга, коомго түшүндүрүү иштери болот. Бул жабык же ачык. Жабык болсо ошо берененин тажрыйбасын айтып, эмне үчүн мисалы зордукталган балдар, зордукталган кыздар, аялдар аны жабык моралдык жактан, психологиялык жактан таасирин кетирбесин да, эметпесин деп ушундай бир берене бар да. Ошондо дагы адвокаттар акырын акырын түшүндүрүп айтып, мына бүгүн дагы ушундай иштер бар. Мисалы инвалид болгон кыздарды ошол эле туугандары, ата энелери, башкалар, тайталары зордуктаган тагдырларды азыркы күндө биздин уюм ошол эле өкмөттүн эксперттери менен иштеп атат да бул жакта. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, ачыктыгын жана жабыктыгын коом билиш керек да. Анан бүгүнкү күнү мынакей мен аябай ушу көпкө жашап көптү көрдүм, 30 жылдан бери ар кандай системаны көрдүм, өзүм да соттолгом бир нече жолу. Ушунчалык зөөкүрлүк менен ушундай бир бизбиз, биз ушундай иштейбиз деп баягы катуу жаап ишти жооп бербей ушундай бир түшүндүрбөгөнү, бул деген режим оорулуу режим, аябай репрессивдүү жана бийлик балким прокуратураны да айттым мен, надзор каякта дедим, надзор болуш керек да мыйзамдуулук боюнча. Жанагы омбудсмен деген институт сөзсүз түрдө мындай эмелерди караш керек да. Акын жазуучу бу деген укук коргоочу, бул деген ошол адамдардын ыр аркылуу комуз аркылуу жактап атса, биздин улуттук өкмөттүн омбудсманы канча эле жүздөгөн адамдар, бирөө да келип бүгүн мониторинг эткен жок. Бул деген аябай өкүнүчтүү, анткени бул деген жалгыз эле Жапаров эмес, бул деген ошол кул болчу саясат. Бүгүн Кытайлар келсе макул болушат, эртең Россия келсе макул болушат. Жеткен тынчы жана шпион жана эки жүздүү адамдар ошолор болуп атат да. Жазуучулар айтат, сен коркпо ачык айткан адамдар, тынч жатып алып акырындан кемирип ошо ичинде үйүндө коррупциялык мындай кылмышкерлер менен чогуу иштеген адамдардан корк деп. Ошон үчүн мен айткым келет, бул деген аябай өкүнүчтүү сот болду жана акыйкат бул ачыктык жана мындай бир беш принцип менен сот таянып туруп эгемендүү болуп туруп бул жигитти, бул гениди бостондукка берип, мен ойлойм дүйнө аябай чоң, бул таланттуу бала. Ошол эле алтын пластинкаларды жазып күн карама ар кайсы эми активисттер жүрөт ар кайсы мамлекетте. Бул бала болсо мойнун мындай бир башын ийип кыргызыма жардам берейин деп жанталашып аткан бала. Балким сөнгөн эч ким жактаган жок. Ошон үчүн мен айткым келет, бул балага оппозицияна, пропозициясына эч кимисине мындай бир баш ийбей, өзүнүн жеке талантын, өзү үчүн, кыргыз үчүн талантын өнүктүрүш керек жана боштондук бериш керек. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо ушул, биз акыркы учурларда мындай үй камагы же болбосо чет жакка чыкпоо жөнүндө тил катын кайсы бир мындай бир жарандык коомдун жеңиши катары кабыл алып калдык, болбосо бул деле бир жазалоонун бир түрү да. Анан ушул нерселер менен кантип күрөшүү керек, мүмкүн эркиндиктин түшүнүгүн кайрадан жаңылашыбыз керекпи, же болбосо мамлекет менен кандайдыр бир мамлекет өзүнүн түшүнүгүн жаңылаш керекпи? Себеби дегенде бизде азыр саясий себептерден улам ар кандай түрмөдө жаткандар көп да. Бул тармакта кандай иш алып барыш керек деп ойлойсуз? Сиз аябай жакшы суроо берип атасыз. Ар бир бийлик келгенде түрмөлөр жеңилдейт, түрмөлөр бошойт да. Таракта да ошондой болгон. Өкүнүчтүү, биз бир нече жолу кайрылдык.
принцип бар Манделанын. Ошол түрмөдө алсыз жаткан күнөөсүз жөөсү ошондой эркектер аябай коррупцияга матырып аялдарды кредит алып түрмөгө тыгып коюшкан, жаш чек балдарды наркотик ар кандай гана эметип тагы тыгып коюшкан. Менин өмүрүм ошол 2005 жылы башталган, түрмөгө кирип ошодон чыга элекмин башым. Анткени биринчи отчетторду азыркы бийлик окуп көрсө, өзүнүн башынан да өткөн бул мыйзамсыз жана ушундай бир түрмөлөр акыйкат алып келбей эле башка өлкөлөрдө эле жаш балдарды көбүнчө кылмышка пайдаланып келет да. Анткени түрмө аркылуу ар кандай бизнес болот, жаман бизнес, саясаттын өзүнчө бир манипуляциялары болот. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, түрмөгө эч ким жатпасын. Мага Болот Темиров дагы жазып коюптур, силер эмне жыргап атасыңар деп. Эч ким жыргаган жок. Ошол бала түрмөгө барбаганда жыргадык. А жерде туберкулез болуп чыгышат, ар кандай ооруларга дуушар болот. Эч ким түрмөдө жатпасын кыргызстандыктар киши. Ошон үчүн тем более реформа боло элек биздин түрмөлөрдө. Эч кандай кайта азыркы мезгилде аябай коррупционный жана жабык болуп калды. Мурун кисинди реформа жасайбыз деп өлүм жазасын алдыртканбыз белгилүү эксперттер менен. Санэпидемия деген ОБСН БДИПчин директору, анда жаш бала болчу, бизге жардам берип эксперт катары. Ошондо өлүм жазасын кетип 174 эле киши болчу. Азыр болсо 500'дөн ашык болду тиги өмүр бою жазалаган адамдар. Ошон үчүн түрмө удагы аябай өкүнүчтүү нерсе. Анткени милиция реформа болмоюнча, чекисттер реформа болбоюнча түрмө эч качан оңолбойт. Ошон үчүн реформаны ушул институттардан башташ керек да, жана эгемендүү сот болуш керек. Анан сиз туура айттыңыз, бул сабак аябай жарандарга дагы жана номенклатурага болуш керек. Мурунку эски саясатчылар ушул совет мезгилден кийин капитализм деп аябай ресурстарды алып, мынакей 92 урановый хвостохранилище бар, дагы уран алабыз деп алдык. Коопсуздук боюнча Кыргызстан азыр аябай начар индексте турат. Ошон үчүн биз мындай бир акыл менен бүгүнкү күндө Кыргызстанды чыгарыш керек жана эркиндиктерди бийлик билиш керек, эч ким ала албайт бизден. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. 16 март күнү акын, ырчы Аскат Жетиген улуттук коопсуздук кызматы тарабынан кармалып, бүгүн эч жакка чыкпоо чечими менен чыгарылган. Бул жөнүндө биз бүгүн сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу, Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөйкан Исмаилова конокто болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мээрди. Ийгиликтер, рахмат журналисттерге.